Бүгүн туулган күнүм экен, ошого бир белек катары макул болуп койгулачы. Өпкүлөп бийликтин аягынан, жаңылган кыргыз эл каягынан. Зардалды жашоосу талкаланып, запкы жеп камчы садыр таягынан. Элди алдап, эптеп өзүн бек кылып, эки дос бири бирин чеп кылып, эсирди тайып калып акылдан, өз элин четтен камап зек кылып. Эл толкуса, сел болоорун унутту. Ушул экөө бүт баардыгын курутту. Калың элдин убалынан коркпостон, буйрук берип, камыр сымал жуурутту. Өтүктөрүн төргүлөп алышты, өлүмдөн да бийлик сактап алчудай. Түбү тешик дүйнөнү сүйүштү, түбөлүктүү кызматында калчудай. Биз, кыргыз, өзү өлгүдөй жалкоо элбиз, калкпыз. Бийлик биздин оозубузду жапканга аракет кылып жатышат: камоо, куугунтук, басым, кысымдар. Бирок биз ушундай тоскоолдуктарга карабастан ишибизди улантып жатабыз. Бизди Патреондон колдоңуз. Бул эмне үчүн маанилүү? Сиздин колдооңуз бизге көз карандысыз иликтөөлөрдү жүргүзүп, коркунучтарга карабастан чындыкты айтууну улантууга мүмкүнчүлүк берет. Бизди кантип колдой аласыздар? Төмөнкү шилтеме аркылуу өтүп, Темиров Лайф Патреон баракчасын ачыңыз. Өзүңүзгө ылайыктуу катталуу деңгээлин тандаңыз. Сиздин колдооңуз — бул чындык үчүн салым, ал эми биздин бонустар — бул жөн гана кошумча белек. Картаңыздын маалыматтарын жазыңыз же PayPalди тандаңыз. Ушу менен болду. Биз чындык үчүн күрөштү уланта беребиз. Көз карандысыз журналистиканы колдоңуз. Шилтеме төмөндө.